Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, туугандар! Сатууга мына ушул карагер кашка кулун тай чыгат экен, достор. Россиядан, Абакандан келген тай экен. Жаска 1 жаш чыгат экен, достор. Жакшы, бою башы бийик. Адилет, тай сага келгенде канча болду? 1 айдан ашты. 1 айдан ашты. Ден соолук, ичип жеген жакшыбы? Жакшы, жооп. Жооп, а буту колдору тазабы? Таза. Азыр тай, достор, арыгыраак экен. Силерге да байкалып атабы, билбейм. Жүндөрү өсүп, азыр буттары таза экен, туяктары өсүп кетиптир. Арка бастырчы, аркаларын да көрсөтүп коеюн. Арка тарап соорулары дагы жакшы экен. Тай арык экен да, достор, азыр. Адилет, мунун бою канча чыгат? Боюн өлчөп көрбөгөм бирок. Өлчөнбөгөнбү бою? Боюн өлчөбөгөм. Бою Чоң эле да бою. Бою өлчөнбөгөн, э? Жаска 1 жаш чыга турган тай, достор. Мына узундуктарын да көргүлө. Энчиге алам дегендерге, достор, көргүлө, срочно сатылып атыптыр. Баасы канча? Баасын айтып койчу. Баасы жакын эле. Канча? 165 000. 165 000, э? Жакыны. Кичине жолуна кеми болобу? Болот. Жолуна кичине кеми болот, э? 165 000 экен, достор, жакыны. Доставкалар бар, э? Доставкалар бар. 165 000, кеми бар экен. Сурай бересиңер, доставкалары бар экен, жеткизип беришет экен, достор. Мына, достор, тайды көрдүңөр, маалымат ушундай болду. Ээсинен алып бердик. Жеп ичкенине, ден соолугуна жооп дейт, достор. Анда эмесе Адилеттин номерин калтырып коебуз, байланышка чыга бересиңер. Доставкалар болот экен бүтүн Кыргызстан. Анан айтылган баадан дагы бир аз кем кылып берем дейт жолуна. Толук көрүнүшү ушул экен, достор.